Ассалому алейкум, достор, баарыңарга салам. Жасалма интеллекттен сырткары дагы бир курсту силерге сунуштайм. Айына 150 миңден 300 миңге чейин тапсаңыздар болот. Ал курстун аты русификация. Русификация деген бул прошивка китайских машин, мындайча айтканда, китайский машиналарды орус тилине өткөрүү. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле, Россияны, Казакстанды, Кыргызстанды жана башка мамлекеттердин баарын кытай машиналары басып кетти. Машина көп, бирок адистер аз. Ошол себептен эртерээк курска катталып, үйрөнүп, көбүрөөк акча тапсаңыздар болот. Прошивка кылганды үйрөнүүгө аз эле убакыт келет. Болгону бир жуманын ичинде үйрөнүп, сиздер ар бир машинаны өзүңүздөр өз алдынча прошивка кылганды үйрөнөсүздөр. Андан сырткары, бул жерде эч кандай жаштын кереги жок. Кааласа жаш бала же болбосо пенсионерлер да үйрөнсө болот. Үйдө олтуруп эле акча тапсаңыздар болот. Андан сырткары, айына 150 миңден 300 миңге чейин кеңири киреше көрсөңүздөр болот жана ошондой эле мага окшоп парашюттан секирсеңиздер да болот. Баарыңыздарга ийгилик!